Тил сүйлөсө, кызыл тил көп нерсени сүйлөп кете берет. Ар түрдүү мыйзамдардан отрывоктарын окуп алып туруп, ар нерсени айта берип, эптеп эле ушул коомчулукка, бүгүнкү турган коомчулукка маалыматты жеткизбөөгө аракет кылган инсандарыбыз бар экенин көрүп турасыздар. Мен дагы бир жолу окуп айтып коеюн регламент үчүн, то есть протокол үчүн. Конституциябыздын 86-беренесинин экинчи пунктунда так жазылып турат: президент жана Министрлер кабинетинин төрагасы тарабынан кечиктирилгис катары аныкталган мыйзам долбоорлору Жогорку Кеңешке тарабынан кезексиз тартипте каралат. Мына ушул тартипте биз киргизип алып келип атабыз. Калган коомдук талкуунун мыйзамын, беренелерин жана башкаларды келтирип, монтип адамдардын башын айландырбаш керек. Эгер кимдин бирөөсү бүгүнкү маалыматты уккусу келбесе же бүгүнкү маалыматты элге, коомчулукка толук жеткенинен корко турган болсо, это другой вопрос. Так, эмне үчүн биз ушуга чейин мына президентибиз ачык өткөргүлө деп акыры кечээ 2 күн алдын айтты. Урматтуу депутаттар, урматтуу коомчулук, мунун эң негизги маселеси ошол биз жасап аткан, жасап келген келишимдердин, Өзбекстан менен түзүлгөн келишим долбоорлорунун, кол коюлган протоколдордун бир чекелерин, кайсыл бир өздөрүнө керектүү жерлерин кыркып алып, элге туура эмес маалыматтарды берип, элди эптеп көтөрүп, каршы чыгартып, ушуларды өткөрбөгөнгө гана аракет болгон аракет. Мен азыр толук маалымат беремин бул протоколдор эмне экенин, биздин мамлекетибиз Кыргызстаныбыз ушундан, ушул биз койгон протоколдордон утуп атабы, утулуп атабы, кайсыл жерден бизге пайдалуу, кайсыл жерден зыян экендигин толук маалымат беремин. Бирок ошол маалыматтардын баардыгын, урматтуу коомчулук, урматтуу журналисттер, сиздер биздин суранганыбыз боюнча, мына коомдук биздин ишмерлер отурат, агаларыбыз, эжелерибиз, баардыгыңыздар отурасыздар, депутаттар, биздин суранганыбыз боюнча азырынча мунун баардыгын камерага тартып же телефондорго тартып, то есть башка өлкөлөрдүн, мамлекеттердин адамдары да көрөт, алар дагы неме кылат, ошолорго жайгыбастан, мына силер уктуңар, баарын ачык айтабыз, көзүңөр менен көрөсүңөр, кулагыңар менен угасыздар, урматтуу депутаттар, жүрөк менен түшүнөсүздөр, акыл менен түшүнөсүздөр. Андан кийин каалаган жака таркатсаңыздар боло берет, ал боюнча эч кандай маселе жок. Президенттер кол койгондон кийин гана биз ачыктайбыз бул документтерди коомчулукка толук бойдон жетишине. Азырынча ушул деңгээлде гана ачыктап турайлы деген деп чечтик. Себеби дегенде, бул жерде көптөгөн азыр маалыматтар берилет, секреттүү маалыматтар берилет. Бул келишимдин түзүлүшүнө, протоколдордун кол коюшуна урматтуу президенттер, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун жана Өзбек Республикасынын президенти Шавкат Миромонович Мирзиёевдин салымы өтө зор. Президенттердин өз ара келишим, сүйлөшүүлөрүнүн негизинде көптөгөн маселелер чечилди. Ошол эле мезгилде биздин мамлекеттик комиссия, делимитация жана демаркациялоо боюнча комиссия дагы мына 2 жылдан бери почти иштеп атабыз. 2020-жылы 11-декабрда биринчи заседанияны өткөзгөн элек. Мына почти 2 жыл болуп калды. 2 жылда иштеп, талкуулап, кемтигин кошуп, ашыкчасы болсо алып олтуруп, азыр акыркы келишимге келип токтодук. Бул боюнча бир нече жолу элдер менен да жолуктук. Ошол эле кызыктуу элдер менен Ала Бука, Аксы, Өзгөн районунун элдери менен жолугуп, бир нече жолу аларга барып, документтерди түшүндүрүп келдик. Конечно, эл арасында колдогону дагы бар, жок, колдобойм дегендери да бар. Ошондуктан мына сиздердин талкууңарга алып чыгып атабыз.